Нурголд Компани жабык акционердик коому менен ишкананын кесиптик бирлиги жамааттык келишимдин нөөмөтүн узартты. Жамааттык келишимде кызматкерлердин эмгек акысы, эс алуу убактысы, эмгекти коргоо, кызматкерлердин ден соолугуна байланыштуу милдеттенмелер, социалдык жеңилдиктер сыяктуу шарттар каралган. Кумтөр Голд Компанинин башчысы Алмазбек Бартабасов Кумтөр биримдиги кесиптик бирлигинин төрагасы Саламат Калмакеевке үзүрлүү жана тыгыз кызматташтыгы үчүн ыраазычылыгын билдирип, кызматкерлеринин укугу, талабы бекитилген бул документ абдан маанилүү экендигин баса белгиледи. Мурдагы жамааттык келишимдер менен азыркынын айырмасы асман менен жердей. Азыр биз кызматкерлер үчүн баардык шарттарды түзүүгө аракет кылуудабыз. Көп жерде айтам, бизде момундай адистерибиз бар, бизде момундай кызматкерлерибиз бар, биздин мына элибиз ушундай. Себеби Кумтөрдө эң башкысы, дагы бир жолу кайталап кетейин, эң башкы байлыгыбыз бул сиздерсиңер, бул биздин адамдарыбыз, биздин кызматкерлерибиз, биздин жумушчуларыбыз. Адам ресурстары туруктуу, ийгиликтүү жана коопсуз өндүрүштүн кепилдиги болуп саналат. Эң башкысы, бөөдө кырсыктан тышкары болуп, өлкөбүздө тынчтык болсо, урматтуу президентибиз Садыр Нургожоевич тарабынан коюлган баардык милдеттенмелерди сөзсүз ишке ашырабыз, деди Алмазбек Бартабасов. Алмазбек Арыстанбекович келип, өзү элдер менен кезигип, жолугушуу кылып, бул жерден татыктуу адамдарды наградалар менен, сыйлыктар менен сыйлап кетти. Учурдан пайдаланып, жалпы компанияга, жетекчилерине баардыгына рахмат айтмакчымын.